Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Ноокаттын Токтомат Зулпиев айылдык аймагындагы Үчбай айылындабыз. Үчбайдан, достор, алдыңыздардагы таңга көктүн сиздерге бир толугураак маалыматын жеткизебиз. Эгерде ат жакса, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Ат тууралуу ушул аттын ээси Элбектен мен бир кыскача маалыматын сурайын. Ат жакса, келип көрүп, соодалашып, машалла, баалашсаңыздар болот экен. Анда чыгарылыштын сиздерге бир маалыматын жеткизүүнү баштайбыз. Элбек, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериң жакшыбы, тынчсыңбы? Иштер жакшыбы, тынчсыңбы? Өзүң тынчсыңбы? Атты сатууга чыгардың. Атты сатайын деп. Бул атты эми мен билгенден ушу жаштайынан бери кармайсың, а? Кулунунан бери кармайм. Кулунан бери кармайсың. Кулунунан, ушу Россиядан келген боюнча ушу кулунунан биздин колубузда. Азыркы учурда жашы канча болуп калды эми? Азыр 4тө, жазга. Жаңасы, э? Жаңасы. Жазга ошондо 2 аси болуп калабы? 2 аси болуп калат. 5 жаш, а? 5 жаш. Элбек, кандай, атты үйрөттүңбү, улакка чаптыңбы? Атты колдон келишинче үйрөттүк, тарбиясын бердик, улакка салып койдук, эзип чаппадык бирок. Бир бир качырып качырып, а? Качырдык, аралаттык. Аралаттың. Кириши кандай экен, Элбек? Кириши жакшы. Кириши, чыгышында айып жокпу? Айып жок. Жаныбар мынакей. Аттын ушундай таңга көгүн издегендер келип көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот. Азыр кандай, сууту келгенби? Сууту келген, аз аз бар, бирок дагы көп кыйнап чаппадык. Эми ээсин тапса беребиз эми ушулар. Бир палваны келишсе, келишсе, ээсине атты тапшырабыз деген, а? Тапшырабыз. Аттын ден соолугу кандай, ден соолугу? Ден соолугу кудайга шүгүр. Ден соолугунда айып жок, а? Жакшы турат, ушу терисинде турат. Терисинде турат. Мынакей, достор, аттын узундугу, суогайлыгы, жоондугу, төрт чартысы келишкен деп ушуну айтса болобу, Элбек? Келишкен, алды аркасына. Алды аркасы, а? Төрт мүчөсү келишкен. Төрт мүчөсү келишкен. Бою канча чыгат, бою? Бою 1,65 плюс, 1,65ке. 1,65ке өлчөп ала берсин, а? Ооба. Мынакей, достор, аттын ден соолугу, бою дагы 1,65тин чындыгында үстү чыгып берет. Бери мындай түз айдачы, Мухаммед, бизге карап түз айда. Мынакей, достор, аттын азыр мүчөлөрүн бир жакындан көрсөтөйүн ушунда. Дефект жок. Дефект жокпу? Жок. Мына башка мындай кабактуу ат экен, а, негизи, а, кабактуу ат экен. Көкүрөктүн кеңдиги мынакей, көрсөңүздөр болот. Туяктарында айып жок, а? Айып жок. Төрт туягы таза, а? Мухаммед, түз бастырып койчу. Чатка аяктар. Өзүбүз такалайбыз. Турушу жакшыбы? Өзүбүз такалайбыз. Мүнөзү жоош, а? Жоош. Чатка аяктын кеңдиги мынакей. Аттын чындыгында төрт мүчөсү келишиптир. Элбек, эми атты бир көрсөк кандай болот, жеңилдигин, туяктарын? Көрөбүз. Бир буроолорун, а? Себеп тарбияны өзүң бердиң да эми буга чейин. Ооба, тарбияны орусча бердик эми. Мухаммед, бир кыса кыса кое берип коелук, а? Узун узун бир кое бер атты. Бери кайтарып коем, ошол жактан бир кое берген. Кое бер. Айдай бер. Мына, достор, аттын чуркашында чындыгында сөз жок, тез экен аяктар, а? Аягы жеңил. Дагы бир кое бер. Мынакей, достор. Элбек, мунун кайманаты кандай эле, өзүң койсоң керек эми. Кайманатыбыз көктөп эле. Таңга көктөп эле, а? Баштап эле, таңга көктөп эле. Таңга көктөп эле коюлган. Мухаммед, бир мындай кагып койчу кыса. Кириш чыгышында айып жокпу, Элбек? Айып жок. Атты кыйнабадык, ат жүз суу элек. 100 суу элек, а? Ооба. Ошо бир аз тер басты, а? Аз маз бар, ооба. Кече кар түшкөндөн бери минип баштадык да. Алга чейин турган, модунан жеп ичип. Жеп ичип ордунда турган. Жеп ичишинде айып жокпу? Жеп ичишинин айыбы вообще жок. Жем жеши кандай азыркы учурда? Жем жеши ам жакшы, чөп жеши ам жакшы. Чөп жеши да жакшы. Анда баасын айталы эми бир келиштирип, эли сурай турган кылып, канча дейбиз? Сага эми эсебинде дыйканчылык болуп калды, Элбек, а, бул, а? Дыйканчылык элем, кулунуна келген. Кулунуна келген, жаштайында келген. Акчасын эми өзүнө ылайык эле коем. 5500 доллар. 5500 доллар, а? Кеми бар, соодалашабызбы? Соодалашабыз. Соодалашабыз, баалашабыз, а? Ооба. Айтылган баасынан сөзсүз түрдө кеми болот. Кеми болот. 5500 долларга атты келип көрүп, соодалашыңыздар, баалашыңыздар. Элбек, анда соодаңы берсин. Рахмат сага. Көрүшкөнгө чейин, достор, аман туруңуздар.